Саламатсыңарбы балдар? Анда эмесе кезектеги тарбия саатыбызды баштайбыз. Балдар, маанайыңар кандай? Анда балдар, бүгүнкү сабагыбызды жылмаюу менин жүзүм, күлкү менин мүнөзүм, кубаныч менин жашоом деген жакшы сөз менен сабагыбызды баштайлы. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабагыбыздын темасы адам укугу баарынан бийик. Сабактын максаты адам укугунун декларациясы жөнүндө түшүнүккө ээ болобуз, өз укугубузду коргой билүү, өз укугу үчүн күрөшүү зарыл экенин түшүнөбүз, өзүбүздүн кругозорубузду өстүрүүгө умтулабыз. Анда балдар, келгиле эсибизге түшүрүп көрөлү. Укук деген сөздү кандай түшүнөсүңөр? Адам укугу жөнүндө эмне айта аласыңар? Силер азыр эмнеге укуктуумун деп ойлойсуңар? Укук менен милдет жөнүндө кандай ойдосуңар? Жана балдардын конвенциясынан эмне эсиңерде калды? Суроо, укук деген сөздү кандай маанинде түшүнөсүң? Мен укук деген сөздү мамлекет тарабынан берилген жүрүм-турум эрежелери. Бул укук ар бир адам бир укуктуу. Укугу бир. Эмнеден да бул мамлекет тарабынан берилип жатат. Мен ошентип түшүнөм. Окуучулардын дагы укугу бир. Укук бул жалпыга милдеттүү болгон жүрүм-турум нормаларын сактоо шартындагы адамдын өз жөндөмдүүлүктөрүн жана мүмкүнчүлүктөрүн жүзөгө ашыруу болуп саналат. Ошондой эле милдет деген бул тынымсыз аткарылуучу милдеттүү иш-аракеттердин бири. Мен мисалы үчүн окууга, медициналык жардам алууга жана өз оюмду айтууга укуктуумун. Ошондой эле мен мектепке кечикпей барууга, сабактарымды, тапшырмаларымды өз убагында аткарууга милдеттүүмүн жана башка. Укук деген эмне? Укук деген бул мамлекет тарабынан бөлүнүп берилген жалпыга милдеттүү жүрүм-турум эрежелерин тутуу. Мен өзүмдүн укугумду айта кетсем, мен мектепке убагында барууга укуктуумун. Балдар уюмуна уюштурууга жана ага катышууга укуктуумун. Мен дарыгерлерге, мектеп дарыгерлерге бекер акысыз дарыланууга укуктуумун. Ошондой эле мен мектептеги китепкана, спорттук залдарды колдонууга укуктуумун. Сабактарга убагында барууга укуктуумун. Жана сабактарда мен өзүмдүн оюмду, түшүнгөнүмдү айтканга Бала ар кандай укукка ээ. Бала саламаттыкты сактоонун кызмат пайдаланууга ээ. Ар бир бала мектепке окууга укуктуу. Бала өзүнүн оюн айтууга укуктуу. Жана бала төрөлгөндөн тартып ага ат коюлуп, документ алууга укуктуу. Адам өзүнүн укугу бузулганда сот органына кайрылып, өзүнө керектүү укук бузууларды чогултуп, сот органдары аркылуу өзүнүн укугун коргой алат. Анда балдар, бүгүн 10-декабрь адам укуктарынын күнү. Адам укуктарынын декларациясы 1948-жылы 10-декабрда Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясы тарабынан кабыл алынган. Ал кириш бөлүмдөн жана 30 статьядан турат. Декларацияга Бириккен Улуттар Уюмунун уставынын расасы, жынысы, дини, тилине карабай адам укуктарынын эркиндигин урматтоо, сыйлоо керек деп көрсөтүлгөн өнүктүрүлүшү жана конкреттелиши болуп саналат. Экинчи дүйнөлүк согушта фашисттерге каршы күчтөрдүн жеңишинен улам түзүлгөн дүйнөлүк коомдук өнүгүүнүн өзгөчөлүгү адам укугун коргоо боюнча эл аралык масштабта иш жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк ачып, эл аралык мамилелердин тарыхында биринчи жолу бардык мамлекеттер сактоого тийиш болгон адам эркиндиги менен негизги укук маселелеринин чөйрөсү аныкталды. Фашизмдин согуш убагындагы адамзат мурда билбеген жырткычтыгы адам укугун сактоо, урматтоо, тынчтыктын шарттарында гана мүмкүн болоорун көрсөттү. Декларацияда ар бир адам кадыр-баркын, теңдигин, укугун таануу, эркиндик, адилеттиктин жана бүткүл дүйнөдөгү тынчтыктын негизи болот деп жарыяланган. Декларацияга
ылайык адамдын укук жүйрөсүнө инсандын элементардык укугун, граждандык, саясий, ошондой эле социалдык экономикалык укуктарын жалпы урматтоо, сактоо кирет. Декларацияда инсандын элементардык укуктарын ичинен эң оболу ар бир адам жашоого, эркиндикке, керт башына эч кимдин кол тийбестиги көрсөтүлүп, алар анын жоболорунда да толукталган. Атап айтканда, эч ким кулчулукта же эрксиз абалда болбоого, эч бирөө тарабынан кыйноого же адамдык беделди кемсинтүүчү ырайымсыз, катаал мамилеге, жазага кириптер кылынбоого, эч ким зомбулук менен же кармалбоого, куугунтукталбоого тийиш. Инсандын элементардык укугуна, ошондой эле адамдын жеке жана үй бүлөлүк турмушуна, турак жайына эч кимдин тийүүгө укугу жок. Ар бир адам ар намысы менен беделин коргоого укуктуу жана ал адилеттик сот тарабынан корголууга тийиш. Ошондой эле балдардын укугуна да карасак, ар бир бала эркин жашоого, бирөөлөрдөн зордук, зомбулук көрбөөгө, бактылуу балалыкта жашоого, бекер окууга, медициналык кароого, ошондой эле майып бала болсо камкордукка жана окууга, жеткиликтүү тамак аш, суусундукка, бала өз оюн эркин айтканга, көз карашын ортого салганга, улуттук маданиятты кармоого, эне тилинде сүйлөөгө, өз динин кармоого укуктуу. Ошондой эле укуктан тышкары дагы милдеттерибиз бар. Милдет бул тынымсыз аткарылуучу милдеттүү иш-аракеттер. Кыргыз Республикасынын Конституциясында укуктан тышкары милдеттер дагы катылган. Укук дагы, милдет дагы бирдей аткарылууга тийиш. Жыйынтыктап айтканда, балдар, ар бир адам өз укугун коргоо үчүн күрөшүү зарыл. Ал үчүн адам өзү эмнелерге укуктуу экендигин билүүсү керек. Мектепте укук боюнча өтүлгөн сабактарга көңүл буруп, үйрөнүү жана кошумча материалдарды окуп үйрөнүү менен өзүнүн эмнеге укуктуу экендигин билип алган келечек жашоого пайдалуу. Адам өзүнүн укугун билүү менен бирге башка адам да ошол укуктарга ээ экендигин унутпашыбыз керек. Ал эми башка адамдардын укугун бузуу менен ал өзүнүн законду бузуп, адилет сот алдында жооп берерин дайыма эсинде сакташы керек. Өзүнүн укугун билүү менен бирге коом алдындагы милдеттерин да билүүсү керек. Эң биринчи атуулдук милдеттеринин бири баш ийүүчүлүк. Кайсы мамлекетте жашасаң, ошол мамлекеттин мыйзамдарын сыйлап, баш ийүүгө милдеттүүсүң. Анда үйгө тапшырма, балдар. Адам адамга дос, бир тууган дегенде адамга адам кордук көрсөтпөсү, тескинче сый-урмат көрсөтүүсү керек экендигин билдирүү үчүн биздин эжелдеден келе жаткан макала каттарыбыз бар. Мына ошолордон жазып келебиз жана мен эмнеге укуктуумун деген суроого өзүңөрдүн укуктарыңарды тизмелеп жазып келсеңер болот. Анда балдар, кийинки сабакта жолукканга чейин саламатта тургула. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Саламатта калгыла.